Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн, туугандар, сатууда 2 жаштагы өспүрүм бар. Беш кашка, туугандар, чум кара беш кашка. Көкүрөктөрүн карагыла, туяктары, буттары, ичип жегендери, туугандар, жакшы, ден соолуктары баардыгына буюрса жооп. Буттарында мына шишиген жерлери жок. Алыстан да бир көрсөтүп коеюн. Минге боло элек, туугандар, үйрөтө элек. Жоондугу алды арты, туугандар, мынакей, көрүп турасыңар, жоондуктары жакшы өспүрүмдүн. Аркасын көрсөтөйүн десем, турбай атыр. Мынакей, туугандар, буну мингиге азырынча үйрөтө элек. Буну жакшы тарбия кылыш керек экен, туугандар, миниш керек экен. Азыр буттарын да көрсөтүп коеюн. Мына, кашкасы мындай узун кашка, көкүрөктөрү, буттары, мына, шишиген жерлери жок, урган жерлери. Мынакей, аркаңкы буттары, кабак баштарын да көрсөңөр болот. Кунан баягындай Тайсондун фигурасынан экен да, пачка, көкүрөк, арты, алды. Өспүрүмдүн негизи, туугандар, азыр породасы боюнча так маалымат жок экен. Бишкектен келген экен, келгенине 2 ай болуп калыптыр, туугандар. Жаныбар санеттери, буттары баардыгы таза экен, буюрса. Баасына келсек, туугандар, беш кашканын баасы 150 000 кеми бар экен. Ушул кара беш кашка жылкы издегендер болсо, туугандар, жеткирүү кызматтары бар, баардык жака, за границадагы чыгарыш мүмкүнчүлүктөр буюрса болот, туугандар. Туугандар, мына, болушунча маалымат бергенге аракет кылдык. Дагы жетишсиз болгон маалыматтарды номерлери аркылуу аласыңар, туугандар. Кунандын жоондуктарына сөз жок, туугандар. Бул бою өлчөнбөй калды да, Султанке, бою метрем жок да азыр. Примерно 1,50дөн өйдө да. Примерно 1,50дөн өйдө. Азыр, тилекке каршы, метр жок болуп калды, туугандар, ченей албай калдык. Примерно 1,50дөн өйдө дейт. Номерлерге чалсаңар, туугандар, тактап коет экен. Мына, туугандар, ушундай болду кунандын маалыматы. Номерлерге байланышка чыгасыңар. Дареги Ак Сарай району, Кербен шаарында.